Ассалому алейкум, урматтуу Сузак Ньюс каналынын көрүүчүлөрү! Мына бүгүн биз Сузакта жайгашкан РТСте ушундай гипсоблоктор жасалган жерге келдик. Бул жерге келип, биз дагы сиздерге толугураак маалымат берип кетели дедик. Бул жерде көрүп турганыңыздай, өзгөчө гипсоблоктор чыгарышып атат экен. Анан сапаты жагынан деле бир өзгөчө катуу, мощный чыгып атат экен. Ошол боюнча кыскача бир интервью кылабыз. Саламатсызбы, подписчиктер! Биз деле заманга карата өнүгүүлөр башталып, биз деле гипсоблокторду иштеп чыгарып атабыз. Бир жылдан бери иштей баштадык. Кудайга шүгүр, ар бир клиенттерди ыраазы кылып, ушу заказды вовремя жеткерип бератабыз. Эч кимден жалоба түшкөн жок. Бул гипсоблоктор мындай алып караса, анча пайдалуу, жылуу эмелерден болот. Кышта ысуу түзөт, жайында болсо суук кармайт. Бул гипсоблоктор размери 30га 20 и 60 болот. 14 кыштын ордун ээлейт. Сиз айтып өтүп кетсеңиз, ушул кандай клей колдонулат, анан бир клей канча килограмм болот, анан бир мешокто, анан ошол бир мешокто клей канча гипсоблокко жетет? Бир клей, обычный кафель клей 25 килограмм болот. Бир обычный бир мешогу 40-50, адашпасам, 40-50 эмеге, гипсоблокко жетет. Ушуну плюс жактарын айтып өтүп кетесизби? Мисалы, кандай плюс жактары бар? Акча жагынан эконом болобу же ысык жылуу болобу? Ошол жактарын деле айтып өтсөңүз. Плюс жактары: бул гипсоблоктун объем, размери, ошондуктан размери чоң болгон үчүн көбүрөөк 14 кыштын, обычный кыштын ордун ээлейт. Кышында ысык болот, жайында ушундай салкын болот. Муну бир Кумшубак кылынабы, кылынбайбы? Кумшубак кылынбайт. Обычный ротмус менен эле эме кылып сооп, андан кийин өзү каалагандай косметический ремонт кылса болот. Жакшы, өтө экономичный экен. Анда бунда акча жагынан эле эконом болсо, кумшубак болбойт экен. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, бул жерде гипсоблокту тез көтөрсө болот экен, баягы убакыттан деле утса болот. Эң биринчиси, убакыттан утуп, анан көтөрүлгөндөн кийин сразу ошо тамын жаап туруп, ичине кирип, ротпун тартып, ротпундан кийин же шпаклевка, обой собой, ошолорду полный бүтүрсө болот экен. Бул өтө жакшы. Мисалы, мындай өзүбүздө өндүрүштөр болгону деле өтө аябай бизди кубандырат. Сизге да өтө жакшы экен. Бунун эң бааларын айтып өтсөңүз, мисалы, азыр канчага чейин, мисалы, азыр уже заказдар ала аласыздарбы, ошону айтсаңыз. Азыр заказ алабыз табийки. Баалары: бир гипсоблоктун баасы 130, 130, 125. Каналдын подписчиктери или эмелерден көрүп келгендер болсо, обязательно скидка кылып беребиз. Ушул жерге келип туруп, ошол Булалдын деген байкеге жолуксаңар, Сузак Ньюс каналынан көрүп ушул жерге келдик десеңиздер, сиздерге от души скидка кылып берет экен. Бул деле жакшы мүмкүнчүлүк. Ошол Сузак Ньюс каналынан келдик деген унутпаңыз. Ушул жерде сиздерге сапаттуу гипсоблоктордон арзандатуулар болот буюрса. Анан бул гипсоблоктон сырткары дагы кандай кирпичтер иштеп чыгарасыздар? Гипсоблоктон сырткары биз пеноблок, дагы пескоблок деле иштеп чыгарабыз. Аларга дагы заказ кылсаңар болот. Бизге андай эгер даяр пеноблоктун куюлганы болсо, айырмасын көрсөтө аласызбы? Гипсоблок жакшыбы же пеноблок жакшыбы? Анда жүрүңүз, мен айырмасын көрсөтөйүн. Бул эмне, пеноблок болот. Гипсоблоктон айырмасы: бул пышыгыраак болот и акчасы деле само собой жогору болот. Бул ичинде, мисалы, эмнелер болот? Ошондо жылуу кармайбы бул деле? Бул деле жылуу кармайт. Жамырга более прочныйраак болот, ошого акчасы деле бир аз кымбатыраак болот. Бул канча сом? Бул 150 сом, обязательно скидкасы болот. Бул эгер, мисалы, ушуга саморез менен бир нерселер катырып, дубалдан бир нерселер колдоном десе, кармайбы ушул саморезди? Ооба, буюрса, кармайт. А так проблем болгон жок. Ошол күнгө чейин бир деле клиенттер жалоба айткан жок. Анда жакшы экен. Өзүңүздөр көргөндөй эле, мына ушул пеноблок, а бул болсо гипсоблок. Пеноблок деле заказ кылсаңыздар болот. Азыр болсо ушул Булалдын эке пеноблокту чыгарып атат, жакшы сапатта. Бул прочный экен, мындан көрө бул кичине прочныйраак экен. Ошого карата бир 20 сомдук разницасы бар экен. Бирок өзүңүздөр каалагандай экөөнүн бирин тандап туруп, үйүңүздөргө урсаңыздар болот. Пескоблоктун ар түрдүү түрү бар экен. Кааласаңыз түсү дейсизби, түсү, размер десеңиз размери, тумба, бар жогу бар экен. Анан биз сиздерге ушул телефон номери, байланыштарды полный калтырабыз. Ошол номерге чалып, ушул «Сузак Ньюс» каналынан чалып атабыз десеңиздер, сиздерге баардык кирпичтеринен сиздерге арзандатуу кылып берет экен, буюрса. Гипсоблоктун дарегин айтып өтө турган болсом, Сузакка кеткен жол, бул жак болсо уже шаарга кетет. Ушул жер Октябрьский көчөсү. Анан ушул жерден Асыдык кафеси бар. Асыдык кафесинин жанынан ушул киргенде, РТС менен түз кирип барганда, ошол портер турган жерден сол жакка бурулабыз. Мына биз ушул жерге жетип келдик. Ошол воротадан киргенден кийин сразу ушул сол жакка бурулганда, сол жакка бурулуп келгениңиздерде ушул пескоблоктор бар. Анан пескоблоктон мына бул жерде таш чыгарышып атат, ташты укалап. Бул жерде мына ушул пескоблок, гипсоблок деген ишкана. Ушул жерге келип туруп, Билалдын деп сурасаңыздар, ушул жерде эң жакшы гипсоблоктор ушул жерде. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, бул сапаттуу гипсоблокторду ушул жерден келип алсаңыздар, эч өкүнбөйсүздөр. Анда эмесе биз сиздер менен коштошобуз. Саламатта калыңыздар. Эгер ушул видеолорубуз жаккан болсо, бизге лайк жана комментарийлериңизди калтырыңыз. Баарыңыздарга ассалому алейкум.